Ассалому алейкум, достор! Биз Кара Суу шаарынын Телман айылындабыз. 3-7 деген ушундай кукурузные палочки ушинтип чыгарган жерге келдик. Бул жерден баштап, анан жанагы халат бахиласын кийип, андан кийин анан ичине кирип кетет э. Мындай кылышат, колдорун жуушуп, паркурга түшүп, анан жумушка, процесске кирип кетишет да. Эгерде бирөөлөр келип, ушул силердин кукурузаңардын чыккан жерин көрөбүз дешсе? Кеңири ачык, баардыгы келип, каалагандар текшерип, кылса, жашатан нерсе жок, баардыгы натуральный. Туугандар, дагы өткөндөгү биз тартып кеткен жерди эстеп калдым. Ошого мисалы, үлгү да, баягы пример. Ушундай кылып, таптаза кылып, моундай станокторду тазалап туруп, анан иштесе болот. Не может быть ограничен доступ журналиста к информации, представляющей общественный интерес, затрагивающей права, свободы и законные интересы граждан. Статья 4. Закон Кыргызской Республики о защите профессиональной деятельности журналиста. Ассалому алейкум, достор! Биз бүгүн Кара Суу шаарынын Телман айылындабыз. Анан ушул жерде 3-7 деген ушундай кукурузные палочки ушинтип чыгарган жерге келдик. Бул жерде бизде Данияр байкебиз тосуп алды. Ассалам алейкум! Атайын ушул жердин ээси болосуз э, ушул жактан э? Ооба, ушул жерде жетекчиси болобуз. Кош келиңиздер. Канча жылдан бери иштейсиздер? 5 жылдан бери. 5 жылдан бери. Кыргызстанга бүт? Бүт Кыргызстанга, иншалла, аракет кылып атабыз жеткиргенгечи, иншалла, жакшы. Баягы ата мекенди көндүрүш. Ата мекенди көндүрүш. Ичин кирип бир сыйра көрсөтүп коюңуздар. Бул жериңер кең экен э. Бул жагы эмне болуп калат сиздики? Бул жерден эми ушул иштегенде аялдар биринчи ушул жерден ишканадан киришет дагы, бул жака кирет да. Бул жерде аялдардын раздевалкасы. Халаттарын кийишип, чепчиктерин кийишип, перчаткаларын кийишип, ушуну алып, анан бул жерде мындай кылышат, колдорун жуушуп, паркурга түшүп, анан жумушка, процесске кирип кетишет да. Жакшы. Ушул жерден баштап, анан жанагы халат бахиласын кийип, андан кийин анан ичине кирип кетет э. Ушундай, туугандар, баягы халат, бахила, чепчикти кийип, андан кийин ошол 3-7 фирмасына киребиз. Баягы Кара Суу шаарында, деги эле ушул Ош, Жалал Абад өрөөнүндө бизде биринчи жолу ушундай ишкерлерди тартып көрсөтүп жатабыз, өзүңүздөр чакырып. Тигил байке, жанагы эгерде бирөөлөр келип, ушул силердин кукурузаңардын чыккан жерин көрөбүз дешсе? Кеңири ачык, баардыгы келип, каалагандар текшерип, кылса, жашатан нерсе жок, баардыгы натуральный. Эч баары жок чыккан кум шекери дагы, сухой дагы, баардыгы Кыргызстандын, жүгөрүбүз дагы өзү местный. Экскурсияга даярсыңар э? Даярбыз, ар дайым даярбыз. Эшигиңер ачык? Ачык. Келип көрсөткөнгө. Мына азыр келиңиздер, кеңири көрсөтөбүз. Бул жерде мына жаратылуу жалгыз бөлүмү, бул дата делет. Күнүмдүк жүгөрү ташабыз калыптай, иншалла. Бирок бир жума, 10 күндө, иншалла, түгөнүп, ага жеткиребиз, баардыгына Кыргызстанга жетет да. Мына күнүмдүк дата басылат. Мынакей, достор, ушундай экен 3-7 фирмасы. Баягы три семерки ушинтип упаковкаланып, ушул жер. Ошондо бул жер упаковка эмес, датасы басылып, азыр даярдалып атат э? Ооба, бир гана дата басылат бул жерде. Бул жерди тартып койсоң, келсең, ушинтип басат экенсиздер да э. Redlock's killing it. Ташкенттен өзү, Ташкенттен, Өзбекстандан алдырабыз, ошол качественный. Анан? Анан бул жагы, мына бул жерден өзүбүздүн чыгарган кукурузаларыбыз даяры. Бул жаңы чыкты, бул 300 граммдык, ичинде чоң чоң оюнчуктар бар. Бул 200 граммдык буларчы. Кичинекей, чоң, чоң, чоң болуп кете берет экен да э булар, э? 50 грамм, 100 грамм, 200 грамм, 300 грамм болуп кетет да. Жүгөрүнү өзүңүздөн аласыңар Өзү э? местный. Бүт баары? Бүт баары өзү дыйкандан алабыз, иншалла. Өзүңөрдүн атайын поставщигиңер барбы? Жок, дыйкандардан алабыз баардыгын, жеткирип беришет. Жылына бир 300 тонна, 400 тонна алсак, элдер да көнүп калды азырчы. Иштегенибизге 5 жыл болгон болсо, складдарыбыз бар, алып келип түшүрүп беришет. Бул жерми? Бул жер ушундай азыр иштеп атат да, мына жерде иштейт да. Упаковка. Саламатсыздарбы, кандайсыздар? Бул жер Упаковка. Упаковка кыла турган жер, иншалла. Бул 100 граммдык азыр үч жер салынып атат да. Бул эми оюнчуктары эми жаш балдарга белек катары буга салабыз. Бул жагында дагы упаковка. Ошондо бүт баары эле упаковка экен. Бир суткада канча чыгат? 400, 500 блок чыгат. 400, 500, э? Жакшы. Могу оюнчуктарды белек катары берет Белек экенсиңер катары, да ошонун бөлөктөргө ичинде? Белек катары. Могу телефон кимдики? Иә, сиздики? Кимдики? Болбойт такыр, телефонду киргизген, э? Ал коюңуз. Анан бул Дагы жер ушундай. Бул жер дагы ошол, э? Күнүнө канча чыгат дедиңиз ошондо ушул жерден? Бир 500 блок, 600 блок чыгат да. 500 блок, 600 блок. Бир блоктун ичинде көп эле экен, 20 э? штуктан. 20 штуктан. Бул дагы Жакшы. 50 граммдыктар. А, жана чоң экен да, самолет. Бул 50 граммдык кукуруза. Көрсөңүздөр болот. А, достор, жанагы баягы мурун биз ушундай кукуруза чыккан жерди дагы бир тартып кеткенбиз. Анан ошол азыр эске келип түштү да. Мондай кылып, ошондо дагы айткан, жанагы станогун таза жакшынакай кылып жасап койсо болот депчи. Анан ал жердеги адамдар мага айтат, тиги таза эле болуп атпайбы деп. Азыр бул жерде тартып көрсөтүп коет сиздерге кандай экенин. Killing it. Бул жериңиз, байке, бул жер кайсыл, эмне болуп калат? Бул жер эми ошол пудра алаштырат да эмичи. Бул жактан чыккан кукурузаны ушул жерге пудра болот, сухой, ошо пудралар ушул жерге аралаштырылат. Кел. Кукурузанын баары аралашат, э? Атайын жасадыңыз беле ушундай чоң кылып? Ооба, ушундай. Бияктын объему канча болуп калат? Көп экен, э? Урматтуу көрүүчү, эгерде сиз Москвадан мекенибизге жүк ташууну каалап жатсаңыз, менден сизге жакшы сунуш. Зайырбек Маматкаримов жана анын командасы бул тармакта 10 жылдан ашык элдин аманатын жеткирүү менен алектенишет. Сиздин жүгүңүздү Москванын кайсыл жеринен болсо да алып кетип, ошол эле жүктү мекенибиздин жети областына жеткирип беришет. Москвадагы дареги: Перовское шоссе 9, строение 7. Бишкек шаарындагы дареги: Профсоюзный 38/2. Байланыш үчүн: +7 926 788 70 70, +7 929 624 63 64. Тигил жака процесс. Пудраны, сухой, сахарды аралашканда бул шириндикчи. Ушундай. Кукурузаны таттуу кылып аралашат экен да, э? Аны кайсыл жактан жасап аттыңыз? Эми өзүм жасап, специально жасап берген да. Бул эми натуральный. Бул ушундай натуральный да. Анан биздин кардылар айтат да, кукурузаңарды дейт алганда дейт, кичине мындай дейт, оюлуп калат экен, башка болот экен депчи. Бул эмне үчүн оюлат десе, бул эми натуральный, эчтеке кошулбайт да. Мисалы, башка кукурузалар бар, алардын үстүндө ушундай бир мындай Кооз. Кооз болот дагы, ал укаланбайсыз, кооз көрүнөт, бирок ден соолукка зыян. Бул жакка жүрсөңүздөр, бул эми 1000 градуска ысык да, бул даярдап турат. Ал жактан бул жака салынса, анан бул жерден даяр болуп чыгып туруп, бул жерден май чачылат. Өзүбүздүн рафинированный май, мына ушу таза май. Ушунда даярдалып. Туугандар, жанагы баягы дагы өткөндөгү биз тартып кеткен жерди эстеп калдым. Ошого мисалы үлгү да, пример. Ушундай кылып, таптаза кылып, моундай станокторду тазалап туруп, анан иштесе болот. Мынакей, бул жерден май чачылат экен, май чачылып келип туруп, анан монтип мешокторго салынат экен, достор. Ушу менен барып, туугандар, анан бул турган нерсе менен үстүнөн май чачылат экен ушу кукурузаларга. Бул жеринен баягы азыркы болуп аткан, бул жерде канча градус, процесстерин бүт баары тең көрсөтүп турат экен да. Муну атайын Кытайдан алдыңыз беле? Ооба, баары Кытайдан алынган станоктор. Кытайча жазуулар бар экен да бул жерде. Бул ошондо азыр тоголок кукуруза болуп калат, э? Монтип салат экен, достор. Салып, анан баягы ылдый жагынан түшүп, бул жактардан өтүп, анан мондай тоголок болуп туруп, анан барып май кошулуп, майланып, анан тигил жанагы тоголок айланткан, аралаштырган процесске өтөт экен. Андан ары көздөй барып уже даяр болуп калат экен, туугандар. Тегирмендерибиз ол нар жакта. Алда. Бул жериңиз? Даярдай жатат, бул жер бош турат азырчы. Бул жада даяр болгон продукция келип ушул жерге токтойт да, тегирмен ал жакта. Бул жерге даяр келип туруп, анан ишке кирип кетет. Бул майларды кайсыл жактан аласыз? Российский. Российский майлар булар. Желтый. Бул майлардагы кукурузага баардык майлар чөрүбөйт да. Жыты келип калат ушундай да, анан бир кылда май иштетебиз да. Канча жылдан бери иштейм дедиңиз? Ооба. Канча жылдан бери иштетем 5 жылдан. дедиңиз? 5 жыл. 5 жылдан бери ар кандай майды көрдүңүз болуш керек, э? Жок, башында ушу специалисттерибиз бар өзүчө, алар карап, анан жакшысын тандай, шуну алып бериң дейт, шуну алып беребиз да. Бул жерден баштап сыртка чыгып кеттикпи? Туугандар, ошондо биз азыр мындай болду. Бул эшиктен кирип туруп, мындайынан ичине кирип, мончалык чоң производство экен, айланып келип, анан кайра ушундай атайын специальный эшиги бар экен бул жеринде, склад экен, ошондон чыгып кеттик да. Анан бул территориябыз эмне, элдерге, бизге бир сыйра көрсөтүп. Эми булдарды шарт жаратканбыз иштегендергечи. Кечээ эми дем алып отургандан бул жерди кылганбыз. Бул эми иш башкаруучу бөлмөсү. Ишке алып, эсептеп, бул эми жетекчинин бөлмөсү, бул жак ушул столовый. Бул рядты атайын ошондой кылып Баардыгын салдыңыз беле? Салганбыз. Бул жакта азыр кирип көрсөңүздөр болот. Бул жерде эмне дейт азыр? Жумушчулар цехтин ичинде атайын кийимдер менен кирүүгө дейт. Эки жолу уборка болот. Генеральный уборка болот. Күндө уборкасы күндө тазалап турат, бирок андан тышкары дагы бир айда эки жолу капитальный баардык ишканачылар келип туруп тазалап турабыз. Ушул таза турат. Бул биздин ушул жерде ашканабыз. Атайын жумушчуларга, э? Ооба. Канча жумушчу иштейт? Эми азыр ушул турушта 25 адам иштеп атат, бирок анан 35-40ка барат. Баарынын санкнижкалары бар? Санкнижкалары бар, баардык документтери бар. Силерде сертификат соответствия бар, э? Сертификат дагы бар. Мисалы, ушул чыгарып берип аткан нерсени кичинекей балдар жейт да, баягы элечи, биздин өзүбүздүн балдарыбыз жейт. Анан ошолорду жоопкерчиликти сиздер алып каласыздар да. Биз моюнубузга алабыз. Ошого Иншалла. жараша жанагы сертификат соответствиялар бүт. Баары ал болсо кирип көрсөтөбүз, иншалла. Баардык бар. Жерде ал жерге өткөндө дааратканабызды көрсөтөбүз, иншалла. Даараткана бар, анан бул намазкана, иштегендер ушул жерде беш намазын окушат. Эшмал намазын ушул жерден окуйт, э? Жакшы. Бул жер экөө тең жатакана. Мына. А бул жерге жатып да иштешеби? Жатып иштегендер бар. Салам алейкум, кандайсыз? Шарт жаратылган. Бир эмес, бул жак кокустан алыстан келип семейный эле иштей турган болсо деп, семейный жатакана кылып бергенбиз бул жергечи. Ушул жерде жатып иштесе болот экен да, жакшы болуп коюптурсуздар. Ооба, шарт жаратканбыз да, иншалла. А бул жака бара турган болсок, душтары бар, ошо кийим жуугана, кийим жууганы башка өздөрү кылышкан. Бул жер мына тегирмендер, ушул жерге мындай келет. А бияк турбайбы, э? Ооба. Тегирмениңер, э? Ооба, эми азыр бул жерде. Иш процесс токтоп, ал заготовкасы бар үчүн азыр токтоп турат да. Бул жерде ошол баягы айткан жүгөрүлөр ушул жерде майдаланат, сахарыбыз ушул жерде майдаланат. Ушул жерде даяр болуп туруп, ал жака барып да, анан кийин иштин процесс башталат. Жакшы. Тегир жүгөрү, э? Ооба, ушул өзүбүздүн местный жүгөрү ушуларчы. Биздики. Ушул жерде сапырылып. Булардын да сорттору болот да негизи? Бул да сорт, бул деген өзү мындай да, бир кормовой болот, анан кийин бизге ошо сечкасы болот да. Кормовой эми мал жаныбар болсо, бул бизге кетет да. Анан көбүнчө ушул биздин түштүктө эгилген жүгөрүлөр түшөт. Ана Бишкек жака түшпөйт, ал жак анча пышпай калат экен да, күн суук тез болуп кетет экен да. Биз өзүбүзгө ушундай өзүбүздү, бирок иншалла өзүбүздүн территориялардын жүгөрүлөрүнүн баарын камсыз кылып алып атабыз. Азырчы дыйкандар кыйналбай калган, азыр өздөрү алып келип беришет. Өздөрү сиздерге алып келип беришет, э? А жана жүгөрү менен иштеген биздин байкелерибиз болсо, алып келип берсе болобу сиздерге? Алып келип берсе болот, иншалла. Жакшы экен. Площадь канча жер бул жер? 14 сотик. 14 сотик, э? 14 сотиктин ичине ушунун баарын батырып Ооба. турсуз, э? Ушунун баардыгын батырдык. Бул жакта эми азыр игрушкалар турат бул жактачы. Эми жаш балдарга белек катары ушул игрушка салынат. Игрушкалар мындай турушат. Ар бир кукурузага ушундай отдельно кылып, өзү балдарыбыз айна кылып аралаштырып, ал жакта азыр аралашкан жерди азыр көрсөтөбүз. Анан кыздарга, жаш кыздаргачы отдельный игрушка, балдарга отдельный игрушка бөлүнүп коюлган. Анан мындайлар өтө көп, ассортимент өтө көп. Булардын сертификат соответствия бар, э? Сертификаттар Булар бар, э, бүт баары. Сертификаттар бар. Кайсыл жактан чыгат? Ташкенттен алып келебиз. Ташкенттен, э? Жакшы. Так. Бул жерде баягы игрушка бирдей болуп калбаш үчүн, бул жерге алып келгенден кийин мына жерде аралаштырып, балдардын оюнчугун коюп, бул жакта кыздардын оюнчугун, бул жакта аралаштырып, капта ар кыл бул игрушка болот да. Мисалы, бир үйдөн барып туруп эки кукурузасы, экөөнүн ичинен бирдей оюнчук чыга турган болсо, балдар "ий" деп калышы мүмкүн да. Ошон үчүн Ар кандай оюнчуктар салып турбайсыздарбы? Ар кыл аралаштырабыз. Жакшы. Тетиги туугандар, маркировкаларына абдан көп көңүл бурдум. Бул жерде балдар оюнчугу деп жазылып турат, тигил жакта кыздар оюнчугу деп жазылып турат. Анан достор, жанагы айта кетчү нерсе, бул жердеги көп жерлерге барганда биз жана маркировка деп айтабыз да, маркировканы бүт жакта орусча коюлат да. Анан ушул жерден бир байкаган жерим, эң мындай жаккан жери, ушул бүт даже эшиктерде дагы кыргызча жазылып турат да. Маркировканын бүт баары тең кыргызча жазылып туруптур да бул жерде. Ооба, ана оюнчук, оюнчу бөлмөдө жазылган. Биягы да. Ооба, бул жер Бул жери? Эми складыбыз. Эми ушул жерден даяр болуп чыккандан кийин ушул жерге коюлат да, анан биздин кардарлар бул жактан киришет машинанычы. Анан ал жактар баягы столовойлор, ошолор баары жак таза турат, ал жака тийишпейт да, аралашпайт. Бул жерден чоң машина келип, портер келип, ушул жерге келип туруп, анан ушул жерден жүктөп алып чыгып кетишет. Бул жагынан, э, тигил жагына такыр кирбейт экен да. Ошону условия ушундай жаралган, аралашпайт да, бул жактан кирип чыгып атат. Шарт ушундай болгон. Бул жак эми ошо иштеткен ажаткана, анан кийин баягы айтканым менен дааратканасы ошо отдельный болгон да. Жакшы. Бул жакта Бул жери азыр көптөө чечип кирмей экен, э? Жакшы. Бул иш башкаруучубуздун бөлмөсү. Бул иш башкаруучубуз дагы ушул иштөө процессини ар дайым биз кандай көрсөк, бул дагы ушундай көрүп отурат да. Кандай жумуш болуп атат, эмне болуп атат, эмне кемчилик бар, кандай болор, баардыгын ушуну көрүп жеткирип турат бизгечи. Өзү түнү күндүзү ошо запись болуп карап турат. Жакшы. Бул жакты тартып көрсөтүп кой. Анан жанагы санкнижкаларыңыздар. Так. Бул баягы игрушкалардын сертификаттары булчу. Сертификаттар бар дедим го. Бул Ошол аябай бир самый главный көйгөй да. Сертификаттар. Бул сертификаттары. Ар бир мынау кукурузанын сертификаттары, бул азыр 2024-жылдын 11-айга чейин экен. Ар жылда жаңылап турабыз. Муну текшерип, алып барып өткөрүп, ушинтип сертификат алабыз. Мунун баардык дүкөндөргө ушуну ксерокопиясын кылып жеткирип берип турабыз. Кыргыз Республикасынын Ош областы, Кара Суу району. Так, Даниярбек дейт. Санэпидемстанциядан экен бул, сертификат. Жакшы. Сүрөттөр менен, квитанциялар менен. Ушул биз көп жерге барганда баягы немелери жок болуп калат да, допуск дегендерчи. Бул жердечи ар кайсы жагынан печаттар болот, анан аягына чейин өтпөгөндөр болот да, ошентип иштей беришет. Ошонусу да бар. Биз эми ошо жоопкерчиликтүү айымдай инсандарбыз өзүбүз. Ушундай баардыгына ушундай карабыз. Эмне үчүн дегенде, биринчи очередь мындай дейт да: «Сиз өзүңөр таксыр экенсиңер», — дейт да. Эми силер кылбасаң, башка ким кылат дегенде, ушундай сөздөрү укпайлы, динге сөз тийбесин деп, санкнижкасы, сертификаттары, бар жогун даяр кылып коебуз. Жашырган эч нерсеңер жок. Эчтеке жок. Кеңири келип, кайсы маалда текшерсе дагы боло берет. Мына эми азыр силер келип калдыңыздар. Эми силерден эсебиңерден көбү укпаган, түшүнбөгөн, жакшы, туура эмес ойдогу калдылар дагы эми билип алса, жакшы болот да. Ушунчу жакшы болду эми сиздер келгениңиздер, ушуну жеткирип алып атабыз. Жакшы, достор, биз Кара Суудабыз. Ушул 37 фирмасын сиздерге көрсөттүк. Баягыдай эле ата мекендик өндүрүштү колдойлук, анан өз бааңыздарды өзүңүздөр бересиздер.